Ата эненин бөлмөсүнө Аллах Таала балдарга айткан: үч учурда уруксатсыз кирбегиле деген. Бир адам өлгөндө туугандарынын үн чыгарып, өкүрүп, кыйкырып, кошок айтып ыйлаган бул: «Мен муну өлтүрөм, болбойт, бирөөдүн жанын кыйган болбойт», — десе болот. Мага алып кетебиз, көрүп калса, кечирип кой, тамаша, көрбөй калса болду, меники. Ал болбойт, себеби ошол учурда ал айтса: «Мен болсом эмне болуптур, кана колунан келсе мойнумду жулчу», — десе, эмне кыласыз? Жаштык бул акылсыздыктын бир бөлүгү болот. Жаштыкта 12 жаштан өттү, 15, 18, 20, бул жашта адам жаш болот. Ошол жаштыкта акылы жок жинди кандай болсо, бул дагы кичине ошол сыяктуу жүрөт да. Бирдемке десең түшүнбөйт. Атасы бир жакшы пикир берсе жок, чоң атасы айтса жок. Анын ою боюнча баары туура эмес, силер түшүнбөйсүңөр дейт. Атасын да, чоң атасын дагы эмне дейт? «Силер түшүнбөй атасыңар». Себеби ал киши ошол жашта кичине акылсыздыктын бир бөлүгүнө кирип калган болот. Эмне кылыш керек? Акыл насаат айтыш керек. Бир адам өлгөндө туугандарынын үн чыгарып, өкүрүп, кыйкырып, кошок айтып ыйлаган бул жахилияттын, динсиздиктин бир калып калган бир адат. Бирөө каза болсо, жакыныбыз көз жаш агызган жаман эмес, ыйлаган жаман эмес. Бирок өкүргөн мына ушул жакшы эмес да. Өкүрүп, кийимдерин айырып, бетин тытып, чачын жулуп, башына топурак чачып, бул жахилияттын иши. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дагы уулдары кайтыш болгондо ыйлаган. Бирөө сурады: «Сиз дагы ыйлайсызбы?» — дегенде айтты: «Жүрөк таштан эмес, — деди. — Адам ыйлайт, — деди. Ыйлагандан тыйылган эмес. Ыйласын. Бирок өкүргөндөн, кошок кошуп, өкүрүп, башына топурак чачып, мына ушул нерсе шариятта жок нерсе. Бул өзү адатта да жок нерсе. Кээ бир адамдар жумага эң акыркы болуп келишет. Зикир кылганда тили менен эле зикир кылат, ою башка эле жерде. Субханалла, субханалла, субханалла. Демек, ошондой кылбаш керек. Жума намазына эң акыры келбеш керек. Кичине эми эң биринчи келе албайбыз го, кичине батыраак келгенге аракет кылыш керек да. Жума намазынын азан болгончо мечитке кирип алыш керек да, кыскасы. Эң жаман күнөө калп айткан. Жалган сөз бар го. Бул күнөөлөргө эшик ачып бере турган нерсе да. Калп айтпаган адам күнөө кыла албайт. Калп айтпаса, күнөө кыла албайт адам. Уурулук кылып келатса, «Каяктан келатасың?» десе, «Уурулук кылып келатамын» десе, болду да, колго түштү. Ошондуктан калп айткан бул күнөөлөрдүн эң чоңу деди. Бир момун мусулманды сөккөн бул чоң күнөө. Сөккөн дегени бир адамды эшек деп айткан, мал деп айткан. Мындайга акыбыз жок, бир дагы адам бир адамды сөккөнгө укук жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өмүрү бирөөдү сөккөн эмес. Өмүрү бирөөдү урган эмес. Эми сөкпөгөн, урбаган адам кантип өлтүргөн болот? Өмүрү бир адамды сөккөн эмес да. Өзү үчүн урушкан дагы эмес бирөөнү. Биз азыр кичине жинибиз келсе сөгүнөбүз да. Демек, бир мусулманды сөккөн чоң күнөө. Ва киталуху куфрун. Мусулманды өлтүрүп коюу бул адамды динден чыгаруучу нерсе. Адам өлтүргөн адам динден чыгат да. Эгер ошол адам өлтүрүүнү дүрүс деп өлтүргөн болсо, «Мен муну өлтүрөм, болбойт, бирөөдүн жанын кыйган болбойт» десе, болот мага. Аллах берген ал жанды, Аллах гана алууга акылуу. Ва хурмату малихи ка хурмату дамихи. Бир адамдын малы, мүлкү ушундай эле сый урматтуу, кандай анын жаны сый урматтуу. Демек, бирөөдүн жанына кол салган болбойт, малына да кол салган болбойт. Себеби малы дагы ошондой сыйлуу, урматтуу, ошондой бизге арам. Бирөөдүн малын уруксатсыз алган болбойт. Бир нерсе сурап кирдиңиз, өзү жок экен, алып турайын, анан сурап коем. Акыбыз жок. Тууганыбыз болсун. Бир гана атасы баласыныкын ала алат, албетте. Бирок бирөө бирөөдүн машинесин, буюмун уруксатсыз алганга болбойт. Ал эми уурдап алганга таптакыр эле болбойт. Алып кетебиз, көрүп калса, кечирип кой, тамаша, көрбөй калса, болду, меники. Ал болбойт ал. Деги бирөөдүн үйүнө уруксатсыз кирбеш керек. Такылдатасыз, эшикти кагасыз. Уруксатпы? Аллах Куранда айткан: «Ла тадхулу буютан гайра буютикум». Кирбегиле өз үйүңөрдөн башка бирөөдүн үйүнө, хатта тастанису ва тусаллиму ала ахлиха. Уруксат алып, салам айтмайын ээсине. Ва иза кыйла лакум, эгер бирөөдүн эшигин кагып туруп, кирсем уруксатпы десеңиз, ва иза кыйла лакум иржиу, үйдүн ээси айтса, азыр убактым жок эле, азыр кетиңиз десе, фаржиу, анда чуркаган бойдон кайтып кеткиле дейт. Жөн эле мен эшикти түртүп эле кире берген болбойт бирөөдүн үйүнө. Ал эми бир үйдүн ичинде жашасак, бирөөдүн бөлмөсүнө. Үйдө ата эненин бөлмөсү болот. Ата эненин бөлмөсүнө Аллах Таала балдарга айткан: үч учурда уруксатсыз кирбегиле деген. Демек, ушунчалык зарыл маселе. Аллах Куранда айткан: эртең менен багымдат учурунда, чак түштө жана кечинде. Ушул учурларда ата эненин бөлмөсүнө балдары, кыздары уруксатсыз киргенге болбойт. Бул тыюу салынган нерсе. Демек, бир мусулмандын жаны дагы, малы дагы башка мусулмандарга сыйлуу, урматтуу, тийишкенге болбойт, алганга болбойт, бузуп салганга да болбойт. Ким бирөөлөрдүн ката кемчилигин кечирсе, Аллах аны кечирет. Эми бир ката кемчилик болот, сиз дагы билген, ал дагы билген. Бир ката кемчиликтер болот, сиз да билбейсиз, ал да билбейсиз. Мисалы, бүгүн канча адамдар бизди артыбыздан сүйлөдү, гыйбат кылды, жамандады. Мен баарын кечирип салдым. Аллах сизди кечирет. Экинчиси, бирөө сизди чындап эле ренжитти, капа кылды. Кечирип коюңуз. Кечирим күтүп отурбаңыз. Кечирим сурасын менден. Менден келип кечирим сурайт, анан кечирем. Кечирип коюңуз жөн эле. Ким ачуусу келгенде жутуп алса, Аллах чоң сыйлык берет. Оор ачууланганда жутуп алуу дегени үн чыкпай калуу. Ачууду кантип жутабыз? Жиндендиңиз бирөөгө. Кол астыңызда иштеген бирөө, досуңуз, кошунаңыз, бирөө аялына, бирөө күйөөсүнө, баласына, кызына, кыскасы, жинденди. Ошол учурда ачуу жуткан деген эмне? Бир дагы сөз сүйлөбөй коюу, бир дагы иш кылбай коюу. Ачуу кеткенче тынчтанып отуруу ачууду жуткан деп аталат. Себеби ошол учурда сүйлөдүңүзбү, ката болот. Башка бирөө болгондо мойнун жулуп салат элем, бул да ката. Сен экенсиң, макул, мен үн чыкпайм, бул да ката. Себеби ошол учурда ал айтса, мен болсом эмне болуптур, кана колунан келсе мойнум жулчу десем эмне кыласыз? Ошондуктан ачууду жутса, Аллах чоң сыйлык берет. Бейиштиктердин сыфаттарынан бири, Аллах айткан, бейишке кире тургандар ачууларын жуткандар деген. Машыгыш керек. Кичинекей ачуу, аз ачуу келгенде жутуп үйрөнүп, машина айдап баратканда артыбыздан бирөө сигнал басса, эчтеке эмес деп жутуп алалы. Баратканда бирөө түртүп койду, маршруткада бирөө бутуңузду басып алды. Мечиттен чыгып баратканда бирөө бут кийимиңизди басып кетти. Эчтеке эмес. Карабайсызбы деп айтсаңыз деле болот эле. Бирок эми басып кетти деп эмне болот эми? Карасам эмне болот эле, карабасам эмне болот? Ошого аз-аздан ачуу келгенде жутуп үйрөнсөк, анан бир кезде аябай катуу ачуубуз келгенде дагы аны дагы жутуп ала алабыз да.